Эскилиги жетип, сынган селкинчектер, туш тарапта ыргытылган таштандылар, ото басы өскөн чөптөр, шаардагы көпчүлүк үйлөрдүн короосундагы балдар аянтчаларынын көрүнүшү мына ушундай. Айрым учурда балдар аянттарында ойногонго ылайыктуу шаар түзүлмөк турсун, унаа токтотуучу жайга да айланып калат. Шаар тургундары балдары үчүн аянтчалар барган сайын эскирип жатканына нааразы. Качели жок, баары сынык. Эптеп эле бул детский горкадан ойношот, тебишет, андан башка эч нерсе жок. Биз жашаган жер шаардын как раз мэриянын жанында жашайбыз. Бийлигибиз бизге көбүрөөк көңүл бурса, балдарга көбүрөөк көңүл бурса, детский площадка жасап берсе кандай жакшы болот эле. Учурда мэриянын алдындагы муниципалдык мекемелер балдар ойночу аянтчаларды реконструкциялоо аракеттери башталганын билдирет. Айтымында сентябрь айына чейин бардык аянтчалар калыбына келтирилет. Бул жылы планыбызга ылайык 145 площадканын балдар ойноогон площадканын ичинен 20 площадка реконструкциядан өтүп ремонт иштери жүрүп жатат. Быйылкы жылкыга ошо ремонт ишине райондон 300 миң сом каралган. Ошонун ичинен азыркы учурда 8 площадка бүтүп атат. Косметический ремонт кылып кайра ордуларына коюп берип атабыз. Көпчүлүк ата-энелер балдарын кубантып, көңүл ачыш үчүн парк, бульварлардагы оюн зоок аттракциондорго барып убакыт өткөрүүнү тандашат. Биз бул жерге жакын жерде жашайбыз. Үйдүн короосундагы аянтчалар каралбай калган. Балам бул жерде ойногусу келет, кеткиси келбейт. Детская площадка. Биздин короодо дагы балдардын аянтчасы бар, бирок ал жерде бактарактар жок. Селкинчектер сынып жок болгон, а бул жерге келип жаңы досторду таап алганбыз. Өзүм нянямын, мой баланы багам. Өзүм мунун достору бар. Белгилүү болгондой, буга чейин мындай коомчулук жайларда батут теннистик стол, ижарага велосипед бергендер ишмердүүлүгүн уруксат кагаздары жок эле мыйзамсыз жүргүзүп келишкен экен. Аянтты ижарага алуу боюнча келишимдер түзүлгөн эмес. Мындан түшкөн каражаттар мэриянын казынасына эч кандай пайда алып келбейт. Администрация коомдук жайларда мыйзамсыз аракет көргөндөрдү башка жакка көчүрүү аракетин көрүүдө. Бирок алар жаңгырдан кийинки козу карындай болуп, эртең эле кайрадан пайда болуп калышат. Былтыр айрым батуттарга уруксат кагаздары берилген, бирок алар көк шиверди тебелеп жок кылышкан. Мындай аракеттер болбош үчүн бул маселени карап жатабыз. Эми тартипке салына баштаса, коомдук жайлардагы аянттарды мыйзамдуу жол менен ижарага алуу үчүн кайрылгандардын саны арбайт. Аларды атайын комиссия карап чыгат, андан соң 5 айга убактылуу келишим түзүлөт. Шаар башчысы Бишкектеги эс алуу аймактарын тартипке салуу үчүн тиешелүү органдардын жетекчилерине бир жума мөөнөт берген. Гүлшан Кулматова, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1-канал.